Ошто бычактан каза тапкан окуучу бүгүн акыркы сапарга узатылды. Ал аймага шектүүделген 3 өспүрүм балдар кармалып, 48 саатка убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Күч кызматкерлердин берген маалыматы боюнча шектүүлөр Бишкек шаарынын Дордой конушунун тургундары. Алардын бири Ош облусунун Алай районунда туулгандыгы айтылат. Ал эми жарат алган жарандын бирине кечээ операция жасалып, учурда абалы туруктуу экени кабарлашкан. Бычактан каза тапкан байел мына ушул орундукта олтуруп акыркы саатын өтүп үйүнө сапар алган. Мектептен чыккандан кийин ошол жол боюндагы кечээки окуяга туш болуп бычактан каза тапканы кечээден бери айтылууда. Учурда шектүүлөр кармалып, тергөө иштери жүргүзүлүп жатат. Кечээ тагыраагы 11 февралда сабактан чыгып жолдо бараткан окуучулар бейтаныш балдар менен айтыша кетип мушташууга чейин барышкан. Анын кесепетинен 2 окуучу бычактан жаракат алып ооруканага жеткирилген болчу. Бирок алардын бири көп кан жоготкондуктан анын өмүрүн сактап калууга мүмкүн болбой калган. Вчера тут же мы как узнали, что там дети якобы дерутся, мы балдардын мушташып жатканын угаарыбыз менен эле мектептеги мугалимдер класс жетекчиси менен биргеликте чуркап жөнөдүк. Барарыбыз менен жашы жете электер менен иштөө бөлүмү аларды унаа менен алып кетишкенин билдиришти. Мугалимдер чогулуп ооруканага бардык. Ал эми мектеп директору жана анын орун басары дароо көзөмөл камераларын кароого алышты. Изилдөөчү топ да келген. Камерада бала күлүп жайдары баратканын көрүүгө болот. Смотреть, там оперативная группа тут же приехала, они все. Байелдин өлүмүнө шектүүлөр күч кызматкерлер тарабынан табылып, убактылуу кармоочу жайга 48 саатка киргизилген. Милиция кызматкерлеринин берген маалыматы боюнча бычак колдонгон бала күнөөсүн мойнуна алган. Шектүүлөр 2004, 2005, 2006 жылы туулган балдар экени аныкталган. Алар бир жума мурун Бишкек калаасынан Ошко келип, ээн баштык менен алектенип жүргөнү да тастыкталган. Кылмышка шектүү катары 3 бала кармалды. Алар 2004, 2005 жана 2006 жылы туулган балдар. Бычакты сайган бала 2004 жылы туулган бала. Үчөө тең Бишкек шаарында Дордой конушунда жашашат. Ош шаарына келгенде 5 күн болушкан экен. Келгенден кийин булар майда хулиганчылык менен адамдарды тоноо менен жанын багып жүрүшкөн. Азыр учурда дагы улардын үстүнөн дагы кандай максатта келгендигин так аныктоо боюнча иликтөө иштери жүрүп жатат. Үчөө тең убактылуу кармоочу жайына 48 саатка киргизилди. Эртең баш коргоо чарасын Ош шаардык соту карайт. Шектүү балдардын бири бул убакка чейин күч кызматкерлеринин унаасынын үстүнө чыгып бийлеген өспүрүм бала экени тастыкталды. Бул боюнча ээн баштык беренеси менен сотко чейинки иш ачылып, тергөө иши жүргүзүлөт. Бир жаш баланын милициянын атайын автомашинасынын үстүндө бийге түшкөн видеосу дагы тараган болчу. Ошол балдар кармалгандан кийин иликтөө иштеринин жүрүшүндө ошол кармалган үчөөнүн бири 2006 жылы туулган Нурулло аттуу бала экендиги аныкталды. Ага дагы кошумча ээн баштык боюнча дагы беренеси менен сотко чейинки өндүрүш иши ачылган. Бул адам өлүмүнө алып келген оор кылмыштын алкагында дагы ошол ээн баштык кошо тергелет. Ал эми жараат алган өспүрүмдүн бирине операция ийгиликтүү жасалган. Учурда абалы канааттандырарлык. Дарыгердин айтымында 2-3 ай аралыгында кадимки дени сак жашоого кайтаарын үмүт кылып турушат. Спорт менен машыгып жүргөн бала экен, здоровый бала. Эми өпкөсүндө ошол жаракат алган, эми 1-2 күн реанимацияда жатат. Анан соң бөлүмгө которулат, таракальный бөлүмүнө. Таракальный хирургия бөлүмүнө. Эми ал жерде ар кандай. Мындай жаракат менен обычно бир 10 күн, 12 күн жатып, жакшы чыгат, анан реабилитационный период деп коет. Аны ошол бир 2 ай, 3 айга дейин чозулушу мүмкүн. Болуп өткөн окуя боюнча Ош калаасынын мэри Талайбек Сарыбашев да тийиштүү кызматтагыларга ыкчам жыйын өткөргөн. Ал эми бүгүн мэр окуучуну акыркы сапарга узатуу зыяратына өзү барган. Милициянын Ош шаардык милициясынын орун басарын тергөө боюнча тергөөчүлөрдү Ош шаарында ошол коргондорду органдарын кураторлук кылган жетекчилерди кабыл алып, ошол ыкчам маселе чара көрүү маселесин талкуулашты. Бул жерде эми маселе мектеп окуучусунда ушундай окуя болуп атат, тем более күндүзү чак түштө болуп атат да. Ошол себептен эле кечээ өзүңүздөр билесиздер, шаардык милиция маалымат берди. Бул боюнча кылмышка шектүүлөр кармалды. Ал эми бүгүн Ош шаары мэри Талайбек Насырбекович өзү кеткен. Бүгүн ошол акыркы сапарга узатуу зыйнаты болуп атат окуучуну.
өзү ошо материалдык жардам көрсөтүү, көңүл айтуу максатында өзү кеткен. Бүгүн азыр ошол жерде жүрөт. Эскертсек, 11 февралда сабактан чыгып, жолдо бараткан окуучулар бейтааныш балдар менен айтыша кетип, мушташууга чейин барышкан. Анын кесепетинен 2 мектеп окуучусу бычактан жаракат алып, бири көп кан жоготкондуктан анын өмүрүн сактап калууга мүмкүн болбой калган. Нурзада Сыдыкова, Адилет Нышанбаев, Нур Ньюс, Ош шаары.